Урматтуу мекендештер, ассалому алейкум! Бирден лайк басып, контакттар менен, Москвада группалар менен бирден бөлүшүп коюңуздар. Биз Тверской областтабыз. Атайын бул жака конок болуп келип, мекендештерди жашоосуну, жашоо тирикчилигини, фермаларына чагылдырайын деп атайын келдик. Андыктан, туугандар, каналга каттала кетесиздер, лайктан бирден басасыздар. Тверской областта Россияда кыргыздар деп бир Нурсултан деген агабыз канал иштетип, бир жылдан бери блог алып барат. Көптөгөн мекендештер ушул жактан үйлөр алгандар бар экен, мурдатан жашагандар бар экен. Фермерлерге барабыз бүгүн. Мынакей, бүгүн бул жактан бир кардарга тартылган ролигинен бирөө үй алган экен, Түркиядан келип алган экен. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Иштериңиз жакшыбы, ака? Кош келипсиңер. Кичине өзүңүздү тааныштырып коесуз. Каналын мен комментарий коюп коем, кызыккандар болсо, блогдор аябай көп. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештерим жана Москва кандай Кыргызбай деп эле. Москва Кыргызбай каналынын көрүүчүлөрү, амансыздарбы, туугандар? Бүгүн көкөлөрүбүз Москвадан конокко келиптир. Ошо бизди көпчүлүгүңүздөр таанып деле калсаңыздар керек. Биздин «Россия кыргыздары» деген YouTube каналыбыз бар, ошол жактан сатыла турган үйлөрдү чагылтырып турабыз. Бүгүн инибиз менен бир кардарыбызга, Туркиядан келген кардарыбызга үй алып берген болчук былтыр, билесиздер, көпчүлүгүңүздөр көрсөңүздөр керек. Ошол үйдү көргөзгөнү келдик эле. Бул байкебиз Туркиядан келген, Анкара шаарынан. Түрк жараны. Түрк өзү, Түркиянын жараны. Бул виза менен келген. Былтыр ушул үйдү алып бердик эле 550 000 рубльге. 550 000 рубльге ба? Ооба, 550 000 рубльге, 50 сотук жери менен. 50 сотук жери менен, а? Ооба, нары жакта 50 сотук жери бар. Анан бул киши уже келип, мал алып, жанагындай кичинекей музоо торпокторду алып, азыр ошентип чоңойтуп сатып атат, эт багытында, сүт багытында. Молодец, иш көзүн билген адам экен, а? Ооба. Сиздин подписчигиңиз Түркиядан бар экен да, значит, а? Түркиядан аябай көп. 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 Мага жазат да WhatsAppтан, мен анча түшүнө бербейм. Жазып туруп, биз барып үй алабыз деп. Бул киши деле аябай көп чалган мурдачы. Чалып, Нурсултан, бир эки үйлөрдү, ошол үйдү мен алып кой, мен акчасын сага салайын деген да. Анан биз макул болгон эмеспиз, аби, өзүңүз келип көрүшүңүз керек өзүңүз көзүңүз менен депчи. Себеби бизге аябай көп адамдар чалышат да, Өзбекстандан, Тажикстандан, Кыргызстандан чалып алып туруп, жанагындай акчаны салып берели, өзүң алып кой, оформление кылып кой, анан биз барганда өткөзүп бересиң дегендер аябай көп да. Биз ага макул болбойбуз, себеби адам өзү келип көрүп алган башка да, көрүп алыш керек. Себеби биз бул жакта жашай турган адамбыз, эртең анан жанагындай түшүнүк эме болбош керек да. Видеодон эми өзүңүз билесиз, видеодон жакшына кылып тартып көргөзөбүз да, анан бул чирип калган, жанагындай түшүп калган жерлерин чыгарбайбыз видеодон, аны ачык эле айтыш керек да. Анан эртең келип алып туруп, мен сага акча салсам, мындай үй алып койсуң дегендей. Түшүнбөстүк болбосун. Ооба, түшүнбөстүк кептер болбош үчүн, ошон үчүн биз кардарларга келип өзүңүз көрүңүз дейбиз. Өзүңүз көрүңүз, эгерде макул келе турган болсо аласыз, макул келбесе кайра кете бересиз дейбиз да. Анда баштадык. Ушул центр Тверден бир 20 километрде келдикпи? Районный центр Бежецкийден, Тверская область, город Бежецк, Бежецкийден 20 километр. Ошондой келдик да. Ооба, Морозово деген айылындабыз азыр биз. Бул жакта ушу түрк тууганыбыз, нары жактан дагы бир ноокаттык туугандарга алып бергенбиз. Нары жакта жана Жалал Абаддык Нартай деген досубуз бар. Кыскасы, ушул айылдан эле, Морозоводон 5-6 ай алып бергенбиз мекендештерибизге. Өтө таза аба экен да. Мына токойдун эле ортосунда экен, туугандар. Ээн талаа, вообще эгин эксеңиздер болот экен бул жактан. Эгер кимдир кызыгып жанагы кылгандар болгон болсочу, мал кылам дегендер, кой кылам дегендер, мына сунуштайбыз негизи, карап көрөсүздөр. Негизи ошондой мал сферасы да, көпчүлүгү келип атышат. Мына алабайлардан алып келип коет. Алабай, алабай, күч күч, көргөзүп коеюн да ушундан. А мына кызыккандар, короздун кыйкырганы, иттин үргөнүнөн башка эч нерсени укпай атабыз. Ооба, бул эмне деп чакырат булар? Орусча чакырабы, эмне эле? Кел, кел десең. Кел, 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 мына. Бул жанагы бул алабайлардан алып тур да. Алабайларды жана баласы эмеден алып келип тур, мунучу Москвадан алып келип берип тур, бул түрк. Москваданбы? Ооба. Бул мына жердеги жанагыларды чайнап коет, эгер кичине чоңойгон болсочу, мына. Аябай чоң. Кичине кичине күчүктөр. Ассалому алейкум, кандайсыз, аби? Иштериңиз жакшыбы, тынчсызбы? Аби, ассалому алейкум. Алейкум салам. Сиз эми сөз болуп бересиз. Жамансызбы? Кош келдиңиз. Бул укамды алып келдим эле конокко. Бул жакты бир сыйра тааныштырып атабыз. Айта кетесизби? Өзүңүздү бир сыйра көрүүчүлөр менен тааныштыра кетиңиз. Tamam. İşte ben biliyorsunuz Türkiye'den geldim. Aha. Buraya yerleştik gibi yani. Şu anda işte hayvancılıkla uğraşıyoruz. Buzağlarla uğraşıyoruz. İyiyiz yani şu anda, sessiz, sakin bir yer burası. Başka bir şey diyemeyeceğim. Valla siz geldikçe mutlu oluyoruz ama yani bilmiyorum, inşallah iyi yaparsınız. По-русски не говорите, да, abi? Чуть-чуть. Чуть-чуть. Так, сейчас сюда живет. Всё Я хорошо. Турции там какой? Все дорого. Кыргызстан одинаково там земля сюда все земля, нормально. Это телята мало деньги, корова мало деньги, все нормально так сейчас. Здесь выгодно, да, abi? Да, Здесь очень. Мне тоже очень понравилось, серьезно говорю. Спасибо. Я 20, 10 километров дорогу сейчас мы приехали, тут все гора. Все домики, все этот, мал менен кылышат экен да, Айыл жерлер, айыл экен да, айыл, айыл Биздин экен. Укамдын көрүүчүлөрүнө малдарыңызды кирип көргөзсөк болобу, аби? Жүрүң, жүрүң. Buyurun. Жүрүңүздөр. Как раз өтө чоң уйлар бар экен, эй. Ва, туалым, андай уйларды мен болсо дагы порода кылып 200-300 миңге сатса керек андай уйлардычы. Мына торпокторду көрүп атасыздар. Торпокторду, Мына торпокторду, Иса. Ушуларды бул киши жана 10 миңден алып келди да ушулардычы. 10 миңден, а? Ооба. 10 миң 10 миңден. Reklam verdikten sonra 15'e çıktı. Мен реклама кылгандан кийин 15ке көтөрүлүп кетти. 15'e geldi. Вай! Жана фермалар бар да. Фермалар жана кыргыздардан колхоздун көп да. фермалары бар. Колхоздун фермаларында ушул Акам келтирди го. Ооба. Колхоздун фермаларында жана 10 миңден ушу торпокторду сатышат. Оператор, көрсөтүп коесузбу мына? Көргөзүп коюңуз эле азыр. Торпокторду. Ошо торпоктор 10 миңден алып келип, жана сүт кезинде, баягы бир айлык, 1,5 айлык кезинде алып келет дагы, ушуларды чоңойтушуп, эт багытында чоңойтушуп сатышат анан. Аби, бул жакта канча баш? Burada toplamı kaç? 18 tane var. 18 да. Bir tanesi inekten olan var. 17 tane de burada var. 4 tanesini de öldürdük tabii. 4 tane buzağımız öldü şeyden getirdiğimizde. O şeydi söyleseniz, firmadan aldığımızda süt tozu dediler. Сухой молоко. Сухой молоко не хорошо. Да. Он я дает 4 штук умерла. Я другой видео, я и сказал, заказа 10 штук. 10 штук я куплю, сюда поставить, 4 штук умерла. Вчера один умерла. Это сухой молоко закончилось, все нормально, посмотри, все нормально сейчас. Сухой молоко, все, человек сказал, очень хорошо и сказал. Молоко половина, половина сухой молоко поставить. Нет, нехорошо. Сухой молоко вообще. Сухой молоко болбойт деп атат Я бул киши. Бул киши айтып атат жанагындай. Какой можно? Там он можно, не фирма, это дома куплю можно. Он очень много, мама живет, подождет, молоко очень хорошо. Он фирма, как один месяц он молоко забери, так посмотрим, худенький. Он сухой молоко вообще нельзя. Вам обычный корову надо купить, да? Молокосу менен Да, кормить эткеничи. есть, нет, три Бар? штук есть, один там телята, один неделю телята дай. Сейчас он молоко дает, все хорошо. Я три штуки купил. Можно Азыр чоң посмотреть? уйларыңызды көрөлөр да. А? Я посмотри, это не спать можно или спать, правда есть. Потом молоко вечером дай. Чоң уйларыңды көргөзөлү могул жакта. Э, бирок жакшы караш керек экен могулар да, жылуу жерде мындай, а? Акылкан. Все спать. А, кирели кана. Бисмилла. Спать. Buzağı altına alırlar. Кирип кире беребиз, аби. Кире бериң. Yok, kişi gelmesin de var ya. Kişi var. Көрсөтө бериң о чоң уйларды. Битти көрө элек, бир даана Ана көрө бисмилла элек. деп жана чоң уйларыңызды көрсөтүң, аби. Өзүңүз эле көргөзүңүз. Келиң. Ne? Буларды канчадан алганын айтып бересиз да, аби. За сколько взяли, аби, этот? 10, tam 10. А, туруңуздар. Чоң. И O maşina para. На. Бул мына сен сурап бере бериң. Altılar. Муну канчадан алдыңыз буларды ошондо? За сколько взяли? Şunu 95 bin liraya aldım. 95 95 миң рубль. Ha. Мунуңузчу? Şunu 85'e almıştım. 85ке алмышсыз. Ого. Eylül'de almıştım. Э, у нас вообще дорого. У нас 200 тысячи. 200дөн жогору балким, э? Кымбат да бизде порода. Кандай порода? Какой порода мына? Это долларно нормально, там тысяч долларов нормальная корова куплю. Это Турция. 50-60 тысяч доллар один штук можно. 100 меньше. Бул жакында эле тууду, э, аби? Он 5 день. 5 день. Бука окшойт, а, бука. Bunu 3 ay sağmadım ben. Hayvan nasıl güzel oldu. Bu daha 5 günlük hayvan. Çünkü şeyde Молодец. Firmada süt alacağız diye uğraştırıyorlar. Уже хватает да муну кормить эткенге. Да. Кормить эткенге. А, жакшы, аби. Şuradan bunu bir salalım. Bu annesinin yanına bağırıyor. Şöyle bir çekil de şunu bir salayım oraya. Мынаяка өткүзүп бериңер, аны энеси андай кылып атат. Өткөзүп берейин. Кызганып атат. Sen bu tarafa gelebilir Мынаяка misin? өтүп алың, өтүп алың. А, машалла. Hadi, hadi kuzum, hadi kuzum, hadi kuzum. Hadi kuzum. Өтө жакшы карайт экен. Өтө бир маани берип ар биринчи. А, тосуп коет экенсиз да биякта, а? Молодец. Аби, нары жакта дагы торпокторуңуз бар, а, бир айлык торпоктор? Yok, onları çıkarttım, o da orada. Biraz da burada keçilerimiz var. Burada da tavuklarımız Эчкилер, var. а, эчки, тоок. Молодец. Şuraya Мына жанагы айтылгандай эле, жанагы биринчи видеодо көрбөгөндөр бир көрүп койсоңуздар болот. Бул серия кылып тартабыз да. Орустар үйлөрдү сарайга мындай такап салат экен да. Мына жактан чыгып сарайга дагы чыгат экенсиң, анан экинчи кабатына дагы чыгат экенсиң да. Үйгө окшоп салат экен. Anlamadım da. Үйгө окшоп салат экен. Э, молодец. Я один работа. Там он большой есть, он 5 месяцев. 5, 6 суток. 5 Он, месяцев, да? Да, он один 6 месяцев, он 5 месяцев, он нога болит. Это там он там, işte большой 5 суток есть. Это он девушка, там не мужчина. Он фирма я купил. Это другой, Балар. Он очень маленький, мой там как 6 месяцев, 4 день, он месяца можно. Он, фирма мне сказал месяца, сказал не месяца, он можно 2 недели. Может, Получается, да. брали по 10 тысяч, да, брали? Аби? Так, все большое, куплю я 10 тысяч. 10 тысяч. Так, сейчас он куплю Новый партия. 10, 10 партия, он 15 тысяч. А, 15. Потому что спрос больше. Спрос. Спрос уже Да, больше, да. Канча да. биз баягы барып ферманы рекламага чыгарган болчук да. Рекламаны биз чыгаргандан кийин анан резкий жанагы 10 миңден сатып аткан эле, азыр 15 миңге көтөрүп салдык. Эл көп да, бул баары будан аз бар пайда бар да. 15 миңден болот, 20 миңден болот, по-любому прибыль будет. Если караган болсоңузчу, Он год как карайсыз. 3 месяца, нормально 35, 30, как 35 тысяч нормально можно, он килограмм поставит, он все человек куплю можно. Так, сюда я один, так как места мало, мне телята надо, это корова много, куда поставить можно? Куда поставить, да. Еще надо сарай построить, да, если Там сюда есть 50 соток, я хочу там это план поставить, вот большой сарай, это он бахча сюда садись, я садись, корова туда можно. Могул жакта 50 соток жериме дейт, Оо. нары жака. Эме жанагындай Ызым койго, кашар сетка. Кылып туруп, ошол жака айдап салам дейт. Жазда буюрса пландары көп абийибиздин. Май Молодец. месяце я хочу там у него сарай. Өтө Это хорошо. он вода поставит, он все сарай туда надо. А, сарайды ошол жака курам дейт. Местный житель очень мындай странный карап атабы, карап, о, булар вообще өнүктүрүп салды да, мындай, а? Ооба. Кызыгышып, а? Эми бул жакта орустар көпчүлүгү жана малга дыйканчылык анча жок да, иштешпейт, алар шаарга кетип калышат көпчүлүгүчү, эме Питерге, Москвага. Анан биздин мекендештер көпчүлүгү келип ушул жерде дыйканчылык менен, анан мал менен да. Burada bazı şeyler bayağı ucuz yani şeyden dolayı ekonomik olaraktan ucuz olduğu için yani деньги мало там, как сюда работа, рабочий человек нету. Так я хочу там сюда дома помогает человек. Это деревня не хочешь, нет. Мага дейт адам керек дейт. Бир Он надо жардамчы керек дейт. Айлыгын төлөп берем дейт. Мага да айткан болчу да. Нет, он Ошондо есть. Адам караштырып бер дейт. Өзбекский один девушка, я, он дома посмотри, сказал, он сюда хочешь, там 20 тысяч. Он потом и сказал, там, недели, он сказал, там, 6 тысяч хочешь. Почему? Корова не понимает, какой 6 тысяч, 60 тысяч. Спасибо, до свидания. Сказал, я один, все хорошо сейчас. Сиз айлыгын айтышыңыз керек да, бир канча айлык бере аласыз? Biz konuştuk, 2000 lira masraf şeylerinden, dokümanlarla beraber 20 bin lira dokümanıyla beraber 40 bin liraya gelecekti. Doküman yaptırıyoruz ya Özbeklere. Документин өзүңүз жасап бересиз, ошондо 40 000 болуп калат. 40 bin dedik. Ha, buraya gelince diyor ki doküman hariç 60 bin lira vereceksin. O zaman yani buraya bir de düzgün değil şey, yani çalışacak adam lazım, onu demek istiyorum ben. Иштей турган адам болсо дейт, болсо жакшы болот эле дейт. Негизи көптөн бери деле айтты эле бул киши мага, адам караштырып бер деп. Азыр мына жерге келген адам бирөөгө иштегенден көрө өзүм үй алып, өзүм кылайын деген дейт болуш керек көбү нерсечи, а? Өзүм, Жакшы экен. Өзүм хочешь работа можно или другой человек, ты вместе с другой фирмой едешь. Очень хорошо это. Он человек какой спать, один час двери поставит, не открыт. Какой он, посмотри. Он какой, ты знаешь, он там сюда все проблем будет, он человек спать хочет. Да. Вам нужно хороший человек, чтобы помогал вам, помощник нужен. Он человек вместе надо. Потом помогает человек, деньги дай, он помогает можно. Это другой человек, посмотри, я потом обратно не можно, не можно. Ты видел, да, так почему? Он человек утром один час двери он поставит, ругается, потом открыть двери. Да? Ооба. Ушуну менен видеону аяктайт окшойбуз. Мал койлорду кармап, ушул жерден, Түркиядан келип, ушул жерде иштеп, жер жагыптыр, могу жерлер полный эмне жакты дейт. Эмнеги чоң экен, пландарын айтат. Пайда бар деп атат да, булардан билип атат. Мисалы, мына бир жыл баккан болсо, мына буканы өзүңүздөр көрүп атасыздар. Вообще 100 000, 100 000ден ашыкка сатасың. Муну 5 килограммдан бөлүп Москвага алып барган деле бир кыйла акча да. Удобный болуп атат деп атат да. Караң, ошо чындап оозум ачылды, бирок ошо Түркиядан атайын сизди көрүп келгендечи. Ооба, негизи. Tahtaları, şuradaki şu ağaçları buraya atmak için 2000 lira para verdim. 2000 я дай человек. Трактор сюда едешь, я город едем. Так половина забери, половина нету. Я ей сказал, ну все, я устал, все. Сюда работать человек нету. Негизи. Да. Деньги хочешь? Давай, дай, все хорошо. Вот это время хорошо, да. Вообще Кыргызстандын бир чекелеринде эле экен да, почти. Это надо, жена вместе человек надо сюда. Или один человек не Семейный, надо. Мектеп тоже ближайший бар, Есть, садик. все. Мектеп Ооба, есть. Мектептер бар, бул өзү. Вот человек есть. Километр сколько? Нет, какой не километр. Он человек сюда едешь, он сюда рядом большой деревня есть. Он машина бесплатно. Бесплатно авто. Магазин есть, почта есть. Как обычно, да? Да, он культура дом есть. Дом культуры, да. Вообще серьезно. Абиге энтип бир аял табыш керек да, үйдү алды, уйларды көбөйттү. Всё, жениться Эми бир надо жену вам. надо вам, жену. Вам жениться Нет, надо. Турция жена есть. Это кыргызский, Турция не одинаково. Жена есть, мне жена можно сказать в семье. Жена убьет дейт. Жакшы. Анда эмесе коштошуп калабыз, ишине ийгилик каалайм. Туугандар, ушуну менен коштошобуз. Дагы могу жакта бир 100 баштан ашык ушундай торпок уйларды кармаган агаларыбыздан бар экен, алардан тартабыз. Эгер кызыккандар болгон болсо, мына агамды мен комментарийга каналын коюп койгом. Кирип көрүп, ошончо жанагылар бар. Үй пүй алам дегендер карап көрсөңүздөр болот. Иш керек деп айтты. Жанагы кызыксаңыздар, агам номерлерин бересиз, а? Байланыштырып коесуз. Ишиңизге ийгилик анда, ака. Болуптур, иш болуң. Ишиңизге ийгилик. Алла таалам баракасын берген болсун. Алла разы болсун. Зор болсун эми биягы. Каналга катталасыздар, туугандар. Каналга катталып коюңуздар. Sağ olun. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон 7 орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.